Манас күнүнө карата жаш манасчылар жарышат. Сынак 2 багытта өтөт. Ага 10-30 жашка чейинки курактагылар катыша алат. Кароо сынак Бишкек шаарындагы Манас жана Чыңгыз Айтматов улуттук академиясында өткөрүлүп, бүгүн эртең мененки саат 9-да башталды. Жарыштын жеңүүчүлөрүн сыйлоо аземи 2 күндөн кийин 4 декабрда Кыргыз улуттук филармониясында өтөт. Сынактын байгелери катары акчалай сыйлык жана планшеттер коюлган. Манас атабыз атамдагы улуу сапаттардын ээси, айкөл, намыскөй, эр жигит, эл дегенде ичкен ашын кое билген элдик улуу инсан болгон. Биз дагы Манас эр Манас деп ураан чакырып, жол карытып, атайын жердин көзү аталган Ысык көл областынын манасчылардын мекени болгон Тоң районунан келип отурам. Биз дагы айкөл Манас атабыздай кылыч жаап, жаа тартпасак дагы өзүбүздүн табиятыбызды таза сактап, кийинки муундарга өткөрүп берүүбүз абзел. Бул жаш жеткинчек манасчылардын бүгүнкү сынагы 20 жашка чейинки жаш курагы өзүнчө, ал эми 20 жаштан 30 жашка чейинки манасчылардын манас айтуу сынагы өзүнчө каралды. Ушу эки топко бөлүп карап, азыр тандап жатабыз. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, ошо Кыргызстандын булуң бурчунан келген жаш таланттардын бүгүнкү манас айтканы дагы, кызыкканы дагы, өздөрүнүн бир аткаруучулук чеберчилиги дагы азыр күбө болуп атабыз. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.